Баарыңыздарга жалпы салам. Бизде жаңы машиналар чыгып атат. Эсиңиздерде болсо, буга чейинки видеодо биз салондон машина алып чыгып атабыз деп киргизген болчук. Буюрса, ошол машиналар мына булардын баардыгы ГАИден оформление болуп, номерлер салынып, лицензияга уже тапшырылды. Булардын баардыгы буюрса 2-3 күндө таксиге даяр болот. Анда эмесе, булардын условиялары кандай, кантип алсак болот десеңиздер, булардын условиялары өтө жакшы жана сонун условияда. Кандай десеңиздер, первоначалка 200 000 сурап атат, бирок сиздер ошону 200 000им жок, мындай сүйлөшүп келишсек болобу десеңиздер болот. Ал үчүн мен номерлерди белгилеп коем, ошол номерлерге чалып, байланышып, толук маалыматты алсаңыздар болот. Анда эмесе, булардын комплектациясын айта турган болсок, комплектация их стайл, перед максималка, булар Белджи X50, Volvo и Geely Coolray менен совместно иштелип чыккан машина. Булардын жылы 2024, жаңы, мекендештер. Условияларына келе турган болсок, дагы бир жолу, 36 айга 78 000ден төлөмү. Анда эмесе, шашылыңыздар, ушул белгиленген номерлерге чалып, брондоп, сүйлөшүп, толук маалыматты по факту алсаңыздар болот. Анда эмесе, баарыңыздар үчүн чоң рахмат. Бул Моз Өмүр Ютуб каналы. Туугандар, мен сиздерге бул машинанын сырткы жана ички көрүнүшүн, келбетин көрсөтөйүн. Анда эмесе, сырткы келбетин бир карап коюңуздарчы, кандай сонун, кандай кооз. Бул Белджи X50, перед максимальный комплектация, электропакет, салону караңызчы, сонун, панорама, люк, кыскасы, машина бомба. Арткы көрүнүшүн бир карап коюңуздар, мындай болгон тряпочный сиденье, буга сонун чехол салып койсоңуздар, машина сонун болуп калат. Арты дагы электропакет. Мынтип аркасы деги эле, машинанын көрүнүшү өтө сонун. Анда эмесе, бул Өмүр Ютуб каналы, подписаться болуп, лайктан басып коюңуздар. Баарыңыздар үчүн чоң.